Ассаламу алейкум, баардыгыңыздарга салам, достор. Менин атым Рамазан. Анан көптөн бери ошо видеолордон киргизбегеним үчүн силерден кечирим сурайм. Көптөн бери киргизе элек элем. Анан азыр очередной видеоролик тартайын дегем. Ошол эмнеге киргизбей калдым дегенде, мен бир мындай трудностьтер болду. Мен ойлогон болчумун, ушундай күн сайын дисциплина менен өзүм деле тарта берем го депчи. Бирок ошо болбой калды, мындай мотивация түшүп кетти, мындайча айткандачы. Мотивация менен тарткан болчумун мен. Ушундай башында жакшы мотивация болуп атып, жакшы пландар бар болчу, ошо каналды развивать этейин деген. Анан ошо ортолорунда мотивация түшүп кетти, өзүмдү дагы таштап кеттим. Анан ошентип акырындап кайрадан каналга келейин деп атам. Акырындап ошентип видеолордон тартайын деп атам, бирок каждый день не гарантирую. Бирок буюрса, күн сайын тартканга аракет кылам да. Ошо силер мени колдогонуңуздар үчүн силерге чоң ыраазычылыгымды билдирем. Баардыгыңыздарга чоң рахмат. Ошо каналымды көрүп, катталып кеткен адамдарга ыраазымын. Эгер жаңы көрүүчүлөрдүн арасында болсоңуздар, ошол каналга катталып кетиңиздерди суранам, подписывайтесь дегендейчи. Анан ошо видео тартканга дагы мындай идеялар жок калып атат, кандай видео тартыштычы. Сөз байлыгым да аз болуп атат. Жакшы видео тартайын деген ойлор келип атат, бирок кандай именно тартаарымды билбей атам да. Эгер өзүңүздөрдүн оюңуздар болсо, комментарийга бөлүшүп кетиңиздерди суранам. Бул чисто кыргызча видео болду, бир аз орусчалар кошулду, конечно, даже азыр. Ошол баардыгыңыздарга жакшылык каалайм, мени да колдоп коюңуздар. Баардыгыңыздарга ассалам алейкум.